Biror işlemkeni bilbeyim debey. Ya bunu bilem bırak. Memnun kalma sim kartangda. Sim kartangda. Asıram okulaş berek ene tanır. Çok. Biroq связь biraz neme. Ketdi. Assalomu alaykum hurmatli mekеништер. Biz efiribizde biraz geç kaldırıp çıkkanın sebebi сеть издеп интернет талаада жакшы тартпагандыктан биз сиздерге бир жерден жакшы эфир алып берели дегенбиз. Ошого болушунча аракет жасап, жакшы жерлерди издегенге аракет кылдык. Ошонун себебинен биз бул жерде дагы бирок интернет аябай начар экен. Ошондуктан катып жанакындай болуп калса, үзүлүп калышыбыз мүмкүн. Алдын ала анда эстетип коелу. Ошол бир чыгып, бир чыкпай атат. Мүмкүн болушунча бөлүшүп, комментарий жазып коюңуздар. Биз сиздер менен талкуу кылчу. Эң орчундуу маселе Баткен окуясы. Ошол боюнча болмокчу. Жанагы бийликтин көңүл кош мамилеси. Так, азыр. Берсеңиз мен салам. Бизди азыр ассаламу алейкум дейт. Ва алейкум ассалам. Биз азыр микрофонду улайбыз, жана башка кылабыз. Достор, микрофон талашма жок, экөөбүзгө экөө бири-бирибизди. Талаш тартышма жок. Жок, ал какпай эле кой. Бекенси кармап бер. Достор, кандай чыгып атат? Неме кылса айтып койсуңар, а? Азыр микрофон уладык. Туруңуздар суранчы. Эмне керек болсо? Сенде жок базы башка интернет. Ансы деле. Достор, бизде ошол интернет маселеси өтө проблема болуп аткандыктан өзүбүзгө көйгөй жарат да чындыгында. Ошол боюнча сиздер да бир бөлүшүп, жардам берип койсоңуздар. Урматтуу достор, бизде дагы мына бар. Неге планшет алып чыктык? Себеби азыр ушул планшет колдонгон адамдарга кайрылабыз, а? Планшеттен планшетке кайрылуу. Аса баштап неме болуп жүрбөйсүң, мен бир жумуш кылып коеюн. Мына так деп баштайын, да. Урматтуу достор, биз кече эртең менен Баткенден кайра келдик, ошко. Баткендеги абалды көрүп, бул жакта бийликтин бүгүнкү биздин баягы өт Кыргызстан жоопкерчилигин өз мойнуна алган инсандарыбыз кет башым менен жооп берем деп. Бүгүн Баткенге жасап жаткан мамилесин биз бир гана соротуу деп, элди соротуу деп бааладык да. Андан башкача атоого болбойт. Кечеги окуядан кийин Баткенди күчөйтүлгөн режимде коргош керек болчу. Бул нерсе кайталанбаш үчүн боптур. Буга чейин шалакылык болду. Анын күнөөлөрүн дагы сөз таап чара көрүш керек аларга дагы. Кимдин шалакылыгынан ушунча адам курман болду? Кимдин шалакылыгынан ушунча жүздөгөн адамдар жарадар болду? Bir taraптуу.
өзүн чегин. Биздикилер коргобой атат. Бул не деген алешемдик, не деген шалакылык. Бул вообще түшүнүксүз. Жок дегенде кечеги окуядан кийин кайтарсак болбойбу? Алар бизге каалагандай кирип, каалагандай чыгып жүрө берет экен, мындайча айтканда. Себеби биздин посттор корголбой атат. Кааласа кирип окоп казат, кааласа кирип башка кылат, кааласа контрабанда товарын өткөрүп жүктөйт. Биз жакта көзөмөл болбогондон кийин алар каалаган аймакта чегаранын бул бетинде турсак, ошол жерге барып съемка кылып атсак, тажиктин солдаттары айтып атат, съемка кылба ал жерде. Алар биздин жерге кожоюнчулук кылып атат. Атам дейт. Биз чегарадан алар жакка өтө элекпиз. Өзүбүз жакта турабыз. Ал жер ошол канал чегара эсептелинет экен. Көпүрөнү өзүңүздөр көрдүңүздөр, мусор төгүп койгонбуз биз. Биз эми ушинтип ырым-жырым менен жашайбыз мындан кийин. Мусор төгүп, күлдөбө кылып, ушу күлдөбөдөн өтсө жин урсун деп. Ушинтип жашайбызбы кыргыздар? Уят эмеспи? Биз не деген өлкө болуп калдык өзү? Керт башым менен жооп берем деп келген адамдар каякта карап отурат? Неге иликтенген жок? Неге эч кимдин иши болбой калды? Неге бардыгы Кумтөр маселесин өтүп кетти? Кумтөр маселесин көтөрүп атканда жогорку кеңештин жыйын күтүүсүз кирип келет. Неге Баткенге барбайт? Күтүүсүз? Неге ошол чегарада эч ким жок экенин барып, атай чегара кызматы бар бизде. Ошол чегарачыларды, ошол шалакылыгын неге кармабайт? Андан башка лейлектиктер бүгүн бул жактан өтө мындай оор психологический оор абалда жашап атат. Коркуу менен, кооптонуу менен жашап атат. Бул жакта болсо 1,5 миллион сомго, 1,5 миллион сомго ошол насосты алмаштырса болот экен бирөөсүн. Бирок 600 гектар жерге айдаган эгини 530 гектарын айдаптыр быйыл. 20 миллиондой расход кетирип, канча мээнет менен эл айдаган эгин азыр күйүп атат Баткенде. Ал жерден адамдар түшүм албаса, ал жерде завод, фабрика болбосо, ишкана болбосо, элдер ошол дыйканчылыктын эсебинен жашаса, эртең күнү алардын тагдыры не болот? Бул мен шундай өзүмчө, бул менин оюм, шундай ойлоп атам, баткендиктерди, лейлектиктерди тажатып, ошол жерлерди таштап кетирүүгө мажбурлоо деп түшүнсө деле болот да, мындай ири жагын караса. Элди ошол жерден тажатып, такыр жашоого мүмкүн болбой калганда, ошол жерин таштап кетсин дегендей мамиле болуп атат да азыр бизде. Жоопко тартылыш керек. Мен аябай көп сөздөрүм. Мисалы,
Биз ошол курман болгондорго азыр үй куруп берип атабыз, өкмөт. Жакшы бул жагы. Бирок бул милдеттүү. Өкмөт милдеттүү аларга үй куруп берген 1 миллион сомдон кенем акча төлөп атабыз. Адамдын өмүрү ушунчалык арзан бааланды да. Эми болуптур, түшүнөбүз. Мамлекеттин казынасын биз деле башка жактан келген жокпуз, ушул Кыргызстандын жарандарыбыз. Түшүнөбүз баардык болуп аткан нерсени. Колдон келишинче болуп атат да эми. Бирок жок дегенде ушул нерсени өрт чыгып, өрттөнүп бүткөндөн кийин баягы өрттү өчүрүш үчүн эмес, баягы элди сооротуш үчүн эмес, алдын алыш керек да. Алдын алып аракет кылыш керек. Ар бир кадамга керек болсо азыр аскерлерибизди апарып коюш керек чегарачыларды. Митинг кылдырып, бийлигибизди коргобой, ошол митингге чыкчу доброволецтер болсо, ыктыярчылар апарып ошолорду коюш керек. Бир жумадан кайтар жок дегенде. Колуна куралды берип апарып ошол жерге коюш керек. Биз азыр баягы Баткен окуясын изилдеп, ага күнөөлүү адамдарды таап, аларга керектүү жаза бербесек, мындан кийин ишенип дайындаган чоңдорубуз деле ошол эле шалакылыкты кылат. Аларга сабак болуш керек. Сөзсүз керектүү адамдар тийиштүү жазасын алыш керек. Губернаторду иштен алып коюу менен бул нерсе бүтпөйт. Губернатордун ал жерде тиешеси деле жок. Согуш болуп кетишин. Ага күнөөлүү адамдар бар. Аны издесе чыгат. Такыр таппай атсаңар сурагыла, биз айтып беребиз кайсыл жактан бошталып не болгонун. Бул биринчи. Азыр мен айта берсем азыр аябай тереңге кирип кетем. Неме кыл? Мирлан мырза, сен өзүң оюңду билдир, анан калганын дагы толуктайбыз. Кунтөр боюнча болуп аткан нерселер боюнча мен оюмча, менин сөзүмдө, ошо кумтөр маселесини кошуш бул жерде азыр такыр мүмкүн эмес да. Азыр биздин чегара жер маселесинде өтө чоң проблема болуп турат. Алар биздин Кыргызстандын ичинде кирип иштеп аткан эми башка жактын не деп атайбыз аларды? Байманаптар дейбизби, же акчалуулар дейбизби, же биздин Кыргызстандын ичиндеги иштеп аткан байманаптар алардын астында кул болуп турат да, мындайча бүгүнкү күндө. Биз ошол чегара маселесине жерге кайтсак, мисалга кечээ күнү биз барып келдик, көрдүң. Ал жакта жана куураган эл деп биз эфир көрсөттүк. Чындыгында куурап турат. Чындыгында алар суусап турат да. Суусап турат эмнеге? Жанагы бала жакшы сөз айтты го, аябай жакшы сөз айтты. Бизге иш ордунун кереги жок. Иш ордуну талап кылбай атабыз. Биз эмнени талап кылып атабыз? Бизге жөн гана сууну жана чегараны чечип бергиле. Биз ушул жактан кетпейбиз, өзүбүз карайбыз, өзүбүз чечебиз депчи. Кечеки Баткенде болгон окуяны кечеки эле, узакка эле барбайлы. Кечеки болуп аткан окуя бүгүн унутулуп бартат да. Бул сен айттың го. Бүгүн унутуп атабыз. 15 күн дагы өткөн жок да. Да. Мен ошол жерде баткендиктерге дагы айтып атканда сен кошподуңбу? Жанагы сиздер азыр ушул убакта колдонуп, ушул убакта пайдаланып калсаңыздар 10-15 күндө булар унутат депчи. 10-15 күндө унутат, кимдер унутту? Айланайын ошол отурган жогорку кеңештеги чоң жыйында бул боюнча сөз болбойт. Сөз болбоду да. Бул иттик да. Ал жерде иттик эмес. Мындайча айтканда, ал жерге баргандардын бардыгы пиарга бар жана башка барды жүрөгү менен барган эч ким болгон жок дейли сезилди да магача. Канчасы барысы барбасын. Ал жерге берип келген бийликтегилер эмес, ошол жерде отурган жетекчилер керек болсо ошол жактын губернатору жана башкалардын бардыгы бүгүнкү күнү унутуп отурушат бардыгынчы. Себеп эмнеде? Себеп бир эле нерсе. Алар көргөн жок ал нерсени. Алар билген жок, байкаган жок. Алар көдөнү менен сезбеген жок ушул күндө. Алар чөнтөктөн чыккан акчасына кайгырып
эл көзүнө көрсүн кылып берип келишти. Эмне үчүн булардын баарын айтып атабыз? Барып келип, жашап келип, ошол эл менен кошо болуп, сүйлөшүп келген адам биз бүгүн унута албай атабыз ал жердеги болгон окуялардычы. Ошол жердеги апалардын, ошол жердеги аталардын көз жаштары. Жанакы сен байкаган маселе бул дагы бир тема кылып айтып берсе болот. Жанакы мен бата бере албайм бүгүн деди го. Мен бүгүнкү күндө бата бериш мен үчүн мында кыйналып турам депчи. Ушул боюнча айтсаң, ошол кишинин айткан сөзү жанакы кызы инвалидчи. Биз элге толугураак маалымат берип кетейин. Кече баягы элдин жардамын ошол лейлектиктерге максат айылына алып барып таратып жүргөндө ошол балдары майып бир акебиз бар экен. Апарганыбызда мындай сүйүнгөн деле жок да. Башкаларга окшоп талашкан жок, башка кылган жок. Эми ал жерде айтып отурса аябай көп нерселер болду. Адамдар ал айтты. Макул алып келсиңер рахмат. Бирок бизге бул нерсе керек эмес. Үйүбүздү салып берип атат кайра, башка жок, бул нерселер бизге башкысы эмес. Биз канча жылдап чогулткан, жасаган баягы мээрим менен жасайсың го адам. Өз үйүңдү жасап, жасалгалап, ичин толтуруп, жасаган нерсебиз көз ачып жумгунча бир миномет же дагы бир неке менен бир атса гранатомет менен бир атса жок болот экен. Бул бизде такыр неме калбай калды. Бул жерде баягы жашаганга мындай үмүт аябай мындай алсыз болуп калды үмүтүбүз. Каалаган учурда бул нерсенин алдын албаса, бул нерсени чечпесе, бул нерсе көз ачып жумгунча кайра эле кайталана берет экен. Себеби биз көп жылдан бери булундай окуяларды, бул эң чоң болду, бирок буга окшогон чыңалуулар, буга окшогон немелер, кагылышуулар көп эле болуп келет ал жерлерде. Чечүү керек. Чечкенде кандай? Берүү жолу менен эмес. Жеңилүү жолу менен, не каалаган жериңи ал, эптеп бизге калтырган жериңи биз алайлы деген принцип менен эмес. Акылдуулук менен ал жака дагы, биз жака дагы зыян жетпегендей кылып, бул маселени чечүү керек. Бул сөзсүз. Бирок ошол азыр эми тилекке каршы чечилбей турат. 30 жылдын жүзү болду. 30 жылдан бери бул маселе чечилбей калды. Турган нерсе турган сайын баягы ачып, ирип, чирип, бузулган сыяктуу бул нерсе дагы аябай бузулуп баратат. Мунун алгачкы немелерин көрүп атабыз биз. Залакасын. Мындан кийинкиси мындан дагы чыңалып, мындан дагы оорураак болушу мүмкүн. Бирок ошого жеткенге чейин кандай болбосун чечишибиз керек. Чечкенге чейин биз мындай мамлекет катары, өз алдыбызча эгемендүү мамлекет катары өзүбүздү, чегибизди коргоп, макул талаш жерлер талаш эмес, кечегиндей жерлерди, постторубузду карабай атсак, биз бир баягы эки кошуна бар, бирөөсү мындайча айтканда баягы араккеш, бир алкаш, бомуш, бирөөсү бай да. Ушундай болуп атат да азыр эки мамлекеттин. Бул байдын бар жогу бар, колун каяка сунса жетет, коргондун алдында жанагы кайтарган камералары бар, башкалары бар, үйүнө кирсең ити бар, пити бар дегендей. Бизде болсо дарбазабыз ачык турат да. Биздин шаарыбыз, биздин мекенибиздин дарбазасы ачык турат. Кыргызда ушундай сөз бар. Шаар дарбазасыз болбойт дейт. Бул макалдын жөндөлүшү ар бир шаардын азаматтары болот. Ошону чыган шаар жетекчиси бектери болот. Ошолор кайтарат. Сөзсүз эле баягы темир дарбаза же жыгач дарбаза кылып тосуштун кереги жок. Намыстуу, эрктүү, күчтүү, духу бийик, тең ата сүйлөшө алган, эгер бир неке десе өзүнө жараша ар тараптан жооп бере алган бектер болгондо анан шаар дарбазалуу болот. Болбосо ал жерге титандан дарбаза куруп келип койсоң да баары аны ачып өтүшөт. Эгер бул жакта күчтүү бектер болбосо, күчтүү азаматтар болбосо. Ушул нерсеге жетишүүнүн ордуна биз баягы аябай көп курмандыктар болуп кетти, аябай көп жоготуулар болуп кетти. Эми менин бийлигим асылышпасын
дегендей кылып элдин баарын чогултуп митингке чыгарып, жок эле митингке антимитинг кылып, анан калганына не кылып атабыз? Кумтөрдү ойлоп таап атабыз. Туура, кумтөр улутташтырылыш керек. Биз колдойбуз аны. Албетте биздин жерибиз, биздин кен байлыгыбыз болгон үчүн, биздин элдин кызыкчылыгы үчүн негизинен иштеши керек. Бирок бул тема өтө мындай назик тема да. Себеби аларда ишенип кое бергиле, мыйзам бузгучулукту таба албайсыңар. Микроскоп менен издеп таба албайсыңар аны. Кадамын мыйзамдаштырып жасап келишкен. Буга чейинки биздин төбөлдөрүбүз, чоңдорубуз, буга чейинки биздин аткаминерлердин бардыгы алардын ар бир аракетин мыйзамдаштырып берип турушкан. Бул эл аралык аренада чечилүүчү маселе. Биз аны жеңип алсак өтө жакшы. Бирок жеңилип калсакчы деген дагы жактары бар да. Анан биз Баткенди унутуп коюп, башка жакты унутуп коюп, коопсуздукту, элдин коопсуздугун унутуп коюп, баш отубуз менен бул жакка кирип кеткенибиз, бул менин оюмча өтө туура эмес. Туура кылыш керек. Ар бир ишти өзүнүн адистери бар. Туура адистерди ал жакка коюшубуз керек. Туура адистерди бул жакка коюшубуз керек. Бар жокту параллельно алып кетишибиз керек. Биз талап кылбайбыз. Керт башы менен жооп берсе эле чуркап келип өзү чек арада туруп кайтарсын. Биз деле жин эмеспиз. Билебиз. Лидер деген кадрларды туура тандап, туура кызматка коет. Алардан туура талап кылып алат. Алар жасаган ишти аларга туура тапшырма берет. Ошону кайра туура талап кылып алат. Аткарылып атабы, канчалык деңгээлде аткарылып атат. Ошол элдик улуттук лидер болот. Анан каяка болсо өзү чуркап жүргөн бул да туура эмес. Бирок көңүл чордонунан сыртта калтырбай, азыр ушул күндө ал жерди эли сактабаса моюнга алышыбыз керек. Моюнга алышыбыз керек. Лейлекти эли, лейлектин баатыр эли лейлекти коргоп сактап турбаганда бул убакка чейин давным-давно өтүп кетмек. Башка ар кандай кетип калмак ал жерден. Же дыйканчылык кылганга мынантип жакшы шарт болбосо башка жердеги окшоп. Мисалы чүйгө барсаң, жерлер кенен, суу кенен, жери топурагы борпоң, тим эле сонун дыйканчылык кылганга мүмкүнчүлүк бар чүйдүн жеринде. Лейлекте жок андай жер. Таштак баары жок. Суулар болсо көбүнчө мындай насостун немеси менен чыгат. Ошол кечеги айылдагылар 530 гектар жери ошол насостон чыгат. Жалпысынан 630 гектар жерге чыгат экен. Бирок быйыл 530 гектарын айдашыптыр. Ошентип тирилик кылат алар ал жерде. Ошол менен жашап чек араны коргоп келатышат. Мекенибизди, ата конушубузду, ыйык жерибизди, киндик каныбыз тамган, топурагы алтындан болгон ыйык жерибизди жат бирөөлөргө берип койбойбуз деп, ошолор кандай кыйынчылык болсо да жашап келатат. Биз аларга рахмат деп туруп, бүгүн бар жок токтотуп туруп, ошол жерди көтөрүп, ошол жердеги бардык көйгөйлөрдү чечип, элдин жашоосун кечеги кылган, кечеги шалакылыгыбыз үчүн дагы алардан кечирим сурагандай кылып туруп, ошолордун бардык көйгөйүн чечип, сонун жашоону ошол жерге куруп берип келгенибизде дагы бул жактагы башка жактагы эл унчукпайт болчубуз. Биз өз өкмөттөн эчтекени үмүт кылган эмеспиз ушул күнгө чейин. Өзүбүздү өзүбүз эптеп жашап келип атабыз. Мындан кийин деле жашай берет болчубуз. Бирок ал жерге керек болуп атат. Эл жанында бар акчасын, кичинекей балдар, кыздар баягы чогулткан копилкаларын чогултуп берди ошол лейлекке жардам деп. Неге өкмөт бүтүндөй Кыргызстанды бийлеп аткан 6,5 миллион элди башкарып аткан бийлерибиз, башчыларыбыз, кожолорубуз неге ойлонбойт ушундай? Элдей ойлонбойт. Ойлонуш керек. Бүгүн ойлонбосок эртең кеч болот. Bunun артында өтө жаман нерселер турат. Биз өзүбүздү ким экенибизди, өзүбүздүн элди алдап башын айландырышыбыз мүмкүн, бирок чет жактагыларды алдай албайбыз. Ким экенибизди көрсөтүп атабыз аларга. Өзүбүздүн алсыз тарабыбызды көрсөтүп атабыз. Биз талап кылабыз, кыргыз жер сууларын коргоо кыймылы өкмөттөн, бийликтен талап кылабыз. Ошу бир дагы чек ара посту бош жатпасын. Тез ошол жерлерге чек арачылар барып турсун. Андай авариялык абалда буткаларыбыз жатпасын. Керек болсо ал жерге атай часовойлорду курайлы, постторду курайлы. Тең көзөмөлдөнсүн. Мен аябай кызышып кеттим окшойт, бирок
Тура түшүнүңүздөр. Мен 29 апрелден бери ошол жакта болдум. Тура арада келип кетип аттым, бирок негизинен ошол жакта болдум. Мен ал жактагы кыйынчылыкты, ал жактагы болгон окуяны баардыгын өз көзүм менен көрдүм. Мен азыр аябай жакшы түшүнүп турам. Бул бийликти каралоо же башка эмес. Бирок акты ак, караны кара деп айтышыбыз керек. Айтышыбыз керек. Садыр Жапаровдун өзүнүн бир жакшы сөзү бар. Башымды кесип коюшуңар мүмкүн, бирок тилимди кесип кое албайсыңар. Себеби кыргызда ушундай сөз бар. Баш кесмек бар, тил кесмек жок дейт. Адилеттүү сөз болсо, чындык болсо аны айтыш керек. Эгер башыбызды алса дагы, башка кылыч келип турса дагы, адилеттүүлүктөн тайбаш керек. Эгер биз өз кызыкчылыгыбызды ойлоп, өз жаныбызды ойлоп, өз жаныбыздын каргытын ойлоп, чындыктан тая берген болсок, биз эч качан өнүкпөйбүз. Мен дайым кайрылууларымда айтып келем, бизге бийликтин кереги жок, бизге кызматтын кереги жок. Сунуштасаңыздар барбайбыз, бирок элди, жерди сүйөт экенбиз, ушундай жаралган экенбиз, бирок элдин көйгөйүн акылыбыз жеткенче айта беребиз. Мен аябай жакшы түшүнүп турам. Мен азыр айтпаган бул жерде өтө көп сөздөр бар. Бирок түшүнбөгөн элдер ишене берет экен. Макул ишенсин, ынтымак керек бизге, тынчтык керек, макул. Бирок силер деле инсап менен элдин жок деген ушундай эң зарыл болгон көйгөйлөрүн чечип турушуңуздар керек. Милдеттүүсүздөр. Ошого милдеттүүбүз деп келдиңиздер. Эл ишенип шайлады силерди. Эми кандай болду ал жагын Кудай билет, бирок кандай болбосун, эл шайлап бүгүн сиздер башкарып атасыздар. Мен керт башым менен жооп беришим керек. Койчу көп болсо кой арам өлөткөн дегендей кылып, жаны баш мыйзам кабыл алдырдыңар. Жооп бергиле. Талап кылабыз эми. Биринчи, Баткен окуясына күнөөлүүлөр, себепкерлер табылып, керектүү чаралар көрүлсүн, керектүү жазасын алсын ошол адамдар. Ким болсо айырмасы жок, алсын. Сөзсүз мамлекеттик комиссия түзүлүп, иликтенсин, терең иликтенсин бул нерсе. Эмне себеп болду? Билебиз бардыгыбыз тажиктер келип кылган, бирок ошолордун келишине эмне себеп болду? Кимдин шалаалыгынан? Эгер андай болбосо, мындан кийин дагы бул нерсе кайталана берет. Эч ким токтото албайт муну. Сөзсүз тийиштүү чара көрүлбөсө, бул нерсе токтобойт. Баткен окуясына күнөөлүүлөр табылсын сөзсүз. Биз талап кылабыз. Экинчиси, чек аралар күчөйтүлгөн режимде кайтарылсын. Силер баякы бийлик башында тургандар, көчөдө кетип атканда канчалаган милиция, канчалаган ГАИ, канчалаган аскерлер силерди кайтарат. Дал ошондой кылып бүгүн. Силер коркпогула, силерге эч ким тийбейт. Силер Баткенди лейликти кайтаргыла азыр. Чек араны кайтаргыла. Себеби аякта абал өтө курч. Азыр дагы элдер бизге кабар берип атат. Паланча жоголуп кетти, пустанча жоголуп кетти. Дайынсыз жоголгондор болуп атат. Может ап кирип кетип аткандар. Каяктан билебиз? Себеби биз жак кайтарылбайт экенде, биз көзүбүз менен көрүп келдик аны. Эгер ишенбесеңиздер, кечеги ушул Мекендеш ТВнын кечеги эфирин көрүңүздөр. Чек ара ачык жатат биз жагы. Тажиктер камера койгон, башка койгон, солдаттар автоматчан турат ошол чек аранын аркы бетинде. Биз жак болсо, будка турат, аварийный абалда. Талкаланган. Мен билишимче ал жерге жок эле дегенде 6 ай 1 жылдан бери солдат келе элек ал жерде. Жок андай нерсе. Эми бул чалакылык да. Болбосо бузуп салыш керек. Көпүрөнү бузуп салыш керек. Бирок бузуп салайын десең, анын ылдый жагында кайра эле кыргыздын айылы бар экен. Бирок бүгүн кыргыз 15-16 эле үй бүлө калып тур. Сада деген айыл бар экен. Ал анклав окшойт, мен түшүнүшүм боюнча. Себеби ошол Тажикстан аркылуу өтөбүз деп айтышты. Жергиликтүү тургундар. Айыл бар экен, бул жол аркылуу ошол айылга каттачубуз. Ошол айылдын балдары ушул жол менен келип окуп кетчү дейт. Бирок азыр мында абал курчугандан кийин алар көпчүлүгү үйлөрүн сатып Тажиктерге кетип калышты, садалыктар дейт. Ал биздин айыл экен. Жок, Кыргызстандын айылы Тажикстанда анклав экен да, мен ушундай түшүндүм. Урматтуу жетекчилер, эми урматтуу дегенге мен чындап өзүм дитим барбайт, бирок силерди эл шайлады да, кыргыз эл. Мен кыргыз элин сүйгөн адам катары, кыргыз элин сыйлап
баягы неме кылган адам катары ошол эл силерди шайлагандан кийин урматтуу дегенге мажбурмун. Татыктуу болбойсуңарбы ошол сөзгө, урматтуу деген сөзгө? Урматыңарды, сыйыңарды көрсөтүп барып ошол жерде элдин немесин чечпейсиңерби? Бул жакта неме калып кетти, барагайлык калып кетти. Эми алмаштырдык дедиңер, бирок ол жерде канча кылымдан бери жашап келип аткан түптөлгөн элдин турмуш тирилиги бар болчу да. Ошол тирилигин алып келип азыр биздин Кыргызстанда эми кичине баягы жер тилкесин кесип бердик. Алар эми кайрадан бул жерден жаңыдан жашоо башташ керек. Ошентип ал жакта садак алып кетип атыптыр. Азыр бир 15 шакты үй бар дейт. Чечпейсиздерби? Чечиш үчүн эркти көрсөтүш керек да, мен чече алам деп. Аларга ишенип таштап койбошубуз керек. Аларга ишенип таштап койсок көрдүк кече эмне кылганын. Губернатор, экс-губернатор айтты го, биз өзүбүз алардын окоп казганын видеого тартып таратканбыз. Неге реакция жасабадыңар алар видеого тартып тараткан болсо? Демек силерге кабар жеткен да. Неге кенебестик кылдыңар? Тез иликтөө иштерин баштаңыздар. Тез комиссия түзүңүздөр. Ошол жогорку кеңештен, элдин өзүнөн, биз сыяктуу активисттерден кошкула сөзсүз. Адилеттүү каралсын бул. Жөн эле көз боомочулук болбосун катардагы, кезектеги. Урматтуу достор, келиңиздер бардыбыз бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарып, ушул нерсени биз активисттердин оозунда эле калып кетпесин ушул нерсе талап кылалы өкмөттөн.